Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир KG каналынын катталуучулары! 13 декабрь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Октябрьский айылына келип калдык. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган аттар бар экен, мына ушул аттардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Азыр эми биринчи атыбыздан сиздерге сатуучубуз өзү маалымат берип айтып өтсүн, сиздер назар салып туруңуздар. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Бул аттан айтыңыз эми, жашынан баштайлы. Бул ат жазга 4 асы болот. Үйүрдө жүрөт. Үйүрдөн кеч кармадым. Ноябрдын этектеринде кармадым. Ошондо 4 асы болгондо 7 жашар болуп калат экен. Ноябрдын этектеринде эмес, октябрдын этектеринде кармаптым. Ноябрдын баштарында, ооба. Породасы кандай болуп калды бул? Породасы кара байыр эле, жөнөкөй эле жылкы. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкылардан, э? Кыргыз жылкы, ооба. Бул эми ушу үйүрдөн кармалган бойдон эле турат да бул, минилбей элечи. Биз иште болуп эле, жумушта болуп, кол бошобой элек мингенге. Убакыт жок дегенсизчи, э? Үйүрдөн кеч кармалды, ооба, ошого деле. Анан турат минилбей элечи. Анан сатайын деп чечтим эле. Кичине тыйын керек болот эле. Бою канча чыгып калат бул аттын? Бою билбейм, бир 60ка жетеби, жетпейби, ушу да. 1,55тен өйдө, 1,60ка чамалап калат экен, э? Ден соолуктары, ичип жегендери кандай? Ичип жегенине жооп. Баарына жооп, э? Баарына жооп. Келип минип көрсүн. Болсо сууду улакка чапса, эми улакка чаап жүрүшкөн өзү балдар мурун. Былтыр чабылган да, э? Былтыр чабылган, ооба. Кириштери, чыгыштары кандай топторго? Чыгыштары деле жакшы деп мен ошо бир эки жолу эле көрүп алгам муну. А кандай улактарга чаптыңыз? Теке улак, чоң аламан улактарга? Мен чаппадым. Мен жумушта болуп эле, Россияда жумуштап жүрүп эле, ошо каралбай калып атты, балдарга эле алып бергем ошо. Үйгө коебуз деп алганбыз биз өзү. Үйгө койдук. Кудайга шүгүр, ушу 14 бие койдук эле, баары эле боз болсо керек. Демек, үйүрүндө таамай деңиз, э? Үйүрү таамай, эми үйүрү жакшы, өтө жакшы. Үйгө койгон балдар эми айтып атат, өтө сонун экен депчи. Жанагындай тайларын тээп, тиштеп, Жок, чапчып. В общем, арасында тууду ошо. Андай жаман өнөрлөрү жок, э? Жок, андай. Анан караганга эми өтө жоош да. Жаш балам карайт, алтынчы класста окуган балам карайт. Ошого карайт. Жакшы. Демек, үйүргө алам дегендер болсо, жакшы аттардын бири, э? Жакшы аттардын бири, ооба. Өтө сонун. Көрүп турасыздар, өзү дагы турганына байланыштуу экен. Сиздерге көп чаба албайт экенбиз. Көрүнүп, билинип турат жаныбар. Эгер сиздер ала турган болсоңуздар, жакшы суутун келип, улактарга чапсаңыздар дагы болот экен. Сиздерге жакындан бир көрсөтүп коелу, кабак баштарынан көрсөңүздөр болот. Үйүргө ат издегендер болсо, өзүңүздөр келип көрүңүздөр. Туяктары баары эле таза, э? Туяктары таза. Ишиген, эч кандай жарата алган жерлери жок. Арт жактарынан да көрүп койсоңуздар болот. Бир эки бастырып коелучу, э? Турган ат экен да, билинип калды. Бери каратып коебуз. Бир аз жылуулатып коелу, э, ооздорун кабып. Негизи жакшы, баштарын көтөрүп жүргөндөрү жакшы эле экен. Кыргыз жылкылар жайдары жүрөт да жаныбар. Жакшы болот. Эми бунун баасына келеличи, баасын канча деп турасыз? Баасы эми жакын эле 220 деп коебуз. Сому 220 000 деп атасыз, э? 220 000, ооба. Жакшы кардар келсе, сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр болот эми азыраак, ооба. Жолуна коюп бересиз да, э? Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 230 000 сомго коюлду. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот. Сиздерге биринчи аттан маалымат бердик. Кийинки атты дагы көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Экинчисин алып чыгабыз. Мына эми, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз дагы даяр болуп чыгып келди. Эми бул атыңыздан айтыңызчы. Бул ат жаңасы, жазга эки асы болот. Бул аттар минилип эле турат да, кара. Ал мына укам эми Россиядан келди, мына укам. Азыр эми 2 күндөн бери кичине таң ашырып жагандай болуп атат. А так турат ат. Чыла болуп эле. Жаш балдар карады эле күздө кичине. Былтыр үйгө коюлган булам бирок. Үйрү жакшы. Бою 1,70ке тегерек болсо керек. 1,60тан өйдө чыккыдай, э? 1,65тен өйдө чыгат. Көз ченем менен айтып жатабыз. Негизи породасы кандай болду бул? Бул таза кара байыр булар. Таза эле кыргыз Кол бала. жылкылары, кол бала. Кол бала. Өзүңүздүн бээлердин балдарынан, Өзүбүздүн э? бээлерден, өзүбүздүн аттардан, атасы деле жакшы болчу. Жакшы, муну деле чаап көрсөтө албайт экенбиз да, э? Чапканга болбойт, бул турат, качантан бери турат. Бул эми бир укам Россиядан келип, ал деле бир айдан кийин кетет да кайра эле. Ушундай токтотуп турсаңар, жакындан бир көрөлү. Ат жаныбар көптөн бери туруп калган экен, үйүрү дагы жакшы деп жатат. Туяктары баары эле таза көрүнөт, э? Ден соолугу таза. Жеп ичкендери? Ичкенине айып жок. А жаш балдар карап, мингенге жоош эле го дейм, э? Мингенге жоош, өтө жоош. Жаш балдар өздөрү эле минип жатат деп атасыз. Жүздө минип атам, анан ошондон бери турат, мен мингизбей койдум да кичине. А бунун баасын канча деп атасыз эми? Бунун баасын 260 000 деп коебуз. 260 000, э? Баасы жазга эки асы, үйүрү бар. Жакшы, кардар келсе. Тарбиялаш керек муну, ооба. Сүйлөшүүлөр болот, э? Ооба, тарбиялаш керек да муну жакшылап, жакшы. Жакшы улакчы балдар минип тарбияласа, жаныбар аттан жакшы нерсе чыккыдай. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 260 000 сомго коюлду. Албетте, сүйлөшүүлөр болот деп жатат. Сиздерге жаккан болсо, жакындан келип көрүңүздөр. Сиздерге Октябрьский жергесинен эки атты көрсөтүп маалымат бердик. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кж каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.